Эки бөлмөлүү квартира 35 000 долларга сатылат. Жакшы жери, бала бакча, мектеп баары жакын. Түзмө түз квартира ээлери менен байланышасыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Сатылуучу квартира Сокулук району, Первомайское айылында жайгашкан, экинчи аты Селекция. Ал жака баруу үчүн сиздер Сокулукка киргендеги бул час пикти көпчүлүгүңүздөр билсеңиздер керек. Ушул час пиктен шаардан келип атканда оң тарапка, түндүктү карай жүрөсүздөр. Биринчи эле айыл Селекция болуп калат, туугандар. Первомайское. Эгер өтүп кетсеңиздер, центральный жол менен түз эле батышты карай Сокулук центрине барасыздар. Час пиктен түндүктү карай келе бересиздер, биринчи эле айыл Селекция айылы. Оң тарапка карай келсеңиздер, мектеп, анан бала бакча. Ушул бала бакчанын туштарындагы эле бул домдо экинчи этажда сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Дарек ЧМРЯ 1А даректе жайгашкан, туугандар. Анан мына ушул үйдүн жанындагы ушул жолдон Бишкекке, Ош базарга чейин жүргөн маршрутка бар. Мына могу жерде толтура таксилер, туугандар. Короосунда машина койгонго парковкалар мынакей кенен эле, ары жагында деле бар, туугандар. Анан сиздер бул подъезддин экинчи этажына чыгасыздар. Так, аркы төрүндө балдар ойногонго деле жай бар окшойт, ойногон аянтчасы. Окей, кыскасы, бул ушул домдун короосу, туугандар. Бул эки бөлмөлүү квартирасынын кире бериши. Так, эки бөлмөлүү квартира, 40 квадрат метр жалпысынан, туугандар. Так, бул жакта спальный бөлмө. Көрүп ремонт, чыгыш тараптан терезеси. Андан ары дагы бир жакшы жери, ажаткана өзүнчө бөлмөдө, душ, ваннасы өзүнчө бөлмөдө, киргенде кладовкасы менен экен, туугандар. Андан ары бери карай жүрөбүз. Бул жакта чоң бөлмө, зал жайгашкан мынакей. Так, түштүк тарабынан терезеси. Балдар обои, полдор мондай жайгашкан болот экен, туугандар. Анан мебелдер частично калат, аны келгенде ээси менен биргеликте бул кээ бири калат, кээ бирлерин алып кетебиз дейт. Анан бул жагында балкону, балкондон көчө тарап, короодогу парковкалар, балдар аянтча тарап кенен көрүнөт. Анан видеонун башында айткандай, мына бала бакча бул жерде. Балаңызды жолдун ары жагына өткөрүп эле коесуз, бала бакчага кирип кетет, туугандар. Андан кийин мектеп, чоң футбольный поле, мечит, ФАП, айыл өкмөтү жана башка керектүү объекттин баары жакын жерде бар. Жана жолго чыгасыздар, таксилер и Бишкекке карай жүргөн маршрутка дагы бар экен. Андан ары бул жакта кухнясы, кухнянын көрүнүшү, түштүк тараптан терезе. Негизинен, туугандар, күн эртең менен бул терезеден, андан кийин мынакей бул терезелерден ушинтип тийип турат, туугандар. Бул ваннанын ички тарабы, бул жагында жатканда өзүнчө. Так, дагы эмне маалымат? Документи, техпаспорт, керектүү документтин баары ээсинин колунда. Түзмө түз квартиранын ээлери менен байланышып соодалашасыздар. Баасы 35 000 доллар. Реальный клиенттер менен дагы соодалашабыз дейт. Ээсинин номери 0705 40 35 28, 0705 40 35 28. Отопленияны айтпаптырмын эле, отоплениясы электрический, туугандар. Экинчи этажда жайгашкан эки бөлмөлүү квартира. Лайктан басыңыздар, ушундай квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.